Үйлөн, үйлөн деп эле айтасыз. Сулуу кыздар көп деп кеп айтасыз. Ай, Жубарымбек десе, кыз издеп жүрүп таппадың. Суусадым деп кымызга да канбадың. Эй. Айылды түрө кыдырдың, жакпаганын мончоктой сыдырдың. Өзү деги сага кандай кыздар жагат? Ой, жеңе, Не? ай десең айдай, күн десең күндөй, сулуу десең сулуу, төрт тарабы келишкен аппак жүздүү периштем. Ай, чечек! Ай, токтот! Ай, монун дымагын карасаң, ай, бери келчи. Кызды деги таппадың. Эй. Эми бул жакта күрүчүндөй тизилген өзгөндөн сулуу кыздар бар экен. Карап көрбөйсүңбү? Эй, анан, жеңе. Анан ушул өзгөндүн улууларына, сулууларына, карысына, жашына деги алайдын эмнелерин айтасың? Ой, жеңе, Не? алайдынбы? Э? Эй, жигиттер! Өрөн болуп дарыясы шарпылдаган. Э? Ой, бийик көктө бүркүтү шаңкылдаган. Керек болсо жүз сергиткен салкын жел да согуп турат биз жашаган алайымдан. Айтып берем алайымдын кенендигин. Э? Жигиттери шайыр шаттуу берендигин. Анан? Кымча белдүү карлыгачтай кыздары көп, датка чыккан элибиздин тереңдигин. Анан дагы, жеңе, улуулары алайымдын барыпты келет. Ак элечектен элери салтты келет. Карагаттуу арча өскөн тоолорунда жыпар чачкан гүлдөрү жайнап келет. Жеңе, ой, жеңе, Э? төрт түлүктү айдаган жайыты бар. Саратанды эрибеген көк музду ак кары бар. Бийик тоолор, арчалардын арасында аркар, кулжа, элиги, марал бар, жеңе. Туура, туура. Эй, жеңеке, Э? алайымдын сулуулары жайнап турса, а жигиттери алгыр куштай кайнап турат. Алма бактуу алча өскөн гүл багында булбул, торгой деги койчу, түркү куштар сайрап турат. Туура, туура. Ай, жигиттер, бүгүнкү эмес, тарых бетин ачалы. Артка карай көз чаптырып басалы. Алай менен өзгөндүн достугун кантип эле биз унутуп калалы? Ай, жеңе, илгертиден эри шаркак болушкан, өйүз бүйүз жакын коңшу турушкан, улак тартып, кыз узатып, тойлошуп, дос күтүшүп, дайым бирге болушкан. Кыздар, кыздар, карасаңар, көрүнгөн сүйт өзгөнүмдүн мунарасы, угулат го жериңердин даңазасы. Ана, жигиттер, алайымдан туугандарча салам айтам, арта берсин элиңердин мартабасы. Ай, жигиттер, эзелтеден достошуп келген элбиз, тоо этеги биригет үч жерибиз, алай менен өзгөндү бириктирген, согуп турат тууган деген жүрөгүбүз. Жеңелер, карагачы, өзгөн жери жапжашыл, шаалыга бай, андан бири уланат тоолу алай. Куда күтүп, достошуп биз жашайбыз, эки элдин ортосу ат чабындай. Туура, туура. Анан дагы, жигиттер, алайымдын тоолорун бийик дешет, а өзгөнүмдү тааныткан күрүш дешет. Мейман тосса, аш басат өзгөндүктөр, а алайлыктар кымыз ичип, куурдак жешет. Ой, ырас айтасың, сиңдим. Өзгөндүктөр күрүш жешет, алайлыктар эт жешет. Желеге кулун байлашкан, желдирип жылкы айдашкан, аксакал төрдө жайкалып, ак бата кебин арнашкан касиеттүү алайымдын, ой, ош шаарымдын тургундары. Алайлык чал кемпирлердин атынан оттом салам. Эй! Ой, бул жерде эмне болуп жатат дейм? Эмне болуп жатат? Ий, окуяя. О, алай менен өзгөндүн сармердени болот эмеш. Эми сармерденге дагы ушу чапаныңды кийип барасың. Эх, окуяя. Билбейсиң да, билбейсиң. Эмнени? Мен бул чапанды кийгенде өзүмдү жигит сезем. Жигит. Ий, окуй күн десе, түнү кийип жатсаң өлөсүң. Силер кимсиңер? Өзгөндүксүңөрбү? Анан эмне өзгөндүн күрүчүндөй тизилип алгансыңар? О, той болот де, тойго катышып кетели. Мен сиңдилерим жакта турам. Сен инилериң жакта тургун, а? А, мейли, кемпир. Ай, жигиттер! Ай, кыздар! Бүгүн өзгөндөн бир кыз алып, алайга той менен кайталы. Алтын токко карманган. Ай, жашты кыз, ай, сулуу кыз, алтын токко. Туруп турчу эми, кызыганда. Ай, жашты. Атакемең, апакема кулча эле коелу, Алайдан келген экен, таланттарын колдойлу.